Кутмандуу күнүңүздөр менен, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 30-июль 2025-жыл. Туугандар, алдыда курс валюттар менен таанышып алыңыздар. Оор келбесе, видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Туугандар, Монистир акча алмаштыруу жайы менен баштайбыз. Бул жерде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100.8, рубль 1,057. Рубль 1000 рубль тапшырсаңыз, 1057 сом акча болот экен, 1000 рубль сатып алсаңыз, 1067 сом акча болот экен. Туугандар, тенге 0,159, лира 1,80, фунт 114 сом. Туугандар, Бай Түшүм банк. Бай Түшүм банкта 1 АКШ доллары 87 сом 30 тыйын, 1 евро 100.2, 1 рубль 1,055. Достор, караңыздар, партнердо жаңы өзгөрүү болду. Достор, биз күйгүзгөндө жетишпей калдык. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,058. 1,057 болчу бул жерде, азыр 1,058 кылып койду. Саат 10 болоюн деп калды, туугандар. Негизи саат 10дордо ушундай өзгөрүүлөр болот, туугандар. Эко Исламик банк. Достор, Эко Исламик банкта 1 АКШ доллары 87 сом 20 тыйын. Мынакей, жакыныраак көргөзүп берели. 1 евро 100.2, 1 рубль 1,055, 1,05,5 тыйын. Туугандар, казак теңгеси 0,15 тыйын. Айс ЛТД: доллар 87 сом 40 тыйын бул жерде, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1,058 экен бул жакта өйдөрөөк, лира 1,90. Жетиген. Туугандар, доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,058, тенге 0,158, юань 11 сом 50 тыйын, фунт, туугандар, фунт 115 сом, бул жерде эң жогору экен фунт. Лира 1,80, лира түшүп калды, өзүңүздөр көргөндөй. Мына ушундай колдон келишинче аракет кылып көргөздүк. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Эң башкысы, аба ырайы ысык. Достор, ысыкка карабастан көргөзүп берели деп келдик. Туугандар, ой пикир комментарий ачык, жазыңыздар. Кандай болбосун көргөзүп берип турганга аракет.